Так, ассаламу алейкум, достор. Так, у нас сегодня гости, да? Вот. Жазгүл менен Эрмек. Жазгүл, оказывается, уже второй раз, экинчи жолу келип атат. Токиодон Киото, Нарага бардың белең? Нарага баргам, ооба, бирок Алендер менен? Ооба, бирок бир эле күн болгон да. Ну, бир күн жетишет да. Ооба, алендерге печенье берип, печеньем өлүп калып, алар артын менен байкуштар. Ну, главное, Окинава барып келгениң сонун болуптур. Нахага бардыңар да? Ооба. Нахаши деп, тиги Наха деген шаарга. Ооба. Аябай сонун неме экен. Бул деген кесмеге очередь мынакей. Кесмегеби? Кесме раменгочу. Бул аябай популярдуу жер Ну, го, э? для этих китайцев, тайваньцев это очень популярно. Силер болсо обычный эле тамак жеп атасыңарбы? Биз ар кандай, все пробуем, жаныбыз. Суши А. мындай роднойураак болот дегендей. Көчө эмеге бардык бар го, Кейтан Зуши деген жерге. Кадимги. Тиги айланганбы? Ооба, Осакада бар экен, Кура деген. Бар эң Кура деген. Как раз баасы да кымбат эмес экен. Экөөбүз барсак, оказывается, эки конвейер турбайбы: бирөөсү мындай, а экинчиси шуулдак. Ты смотри. Шуп деп. Ты думаешь, я там разве был? Мен вообще барбайм аяка. Мурун, тиги 30 жыл мурун, тиги профессорлор жаңы келгенде барчумун ресторандарга түн боючу. Арак ичип, саке ичип, вино ичип, виски ичип. А сейчас постоянно за рулем. Тут эме да, опасно. 5000 доллар штраф А, или права лишает. Силерге 3000ден, экөөңөргө. Аябай, бизди дагыбы? А ну да, вы же рядом сидите, вы же знали это. Знали деп Да. пассажирлер деп. И билип туруп допустили это. Незнание закона не освобождает от ответственности. Баарына турбайбы. Ошол иштейт экен да. Ошол. Анан Киотого келгенде обязательно тиги Киомизу Тера деп, тиги храм чистой водыга барышат. Анан Золотой храмга барышат. Аякта андан неме бар э? Баягы дагы Сад 15 камней. Кызыл эмелерчи, тоорилер, ал эмне эле тиги? Клен бул. А, Нет, тиги Инари. Фушими Инариби? Ооба. Фушими Инари те тиякта. Арашияманын жанында болчу тоже бамбуковый лес. Блин, налево. Өткөзүп койчу, батюшка, молодец. Акта баары эле өтүлүп калат. Конечно. Ну, рахмат деп койсоң. Мунусу да эле иштейби? Да. Рахмат деген знак. Не, рахмат деп койсоң. Это международный турбайбы? Эрмек, эмне иштеп атасың? Жайында го жыргап жүрдүң. Ооба, мен Чоп. эмедебиз, логистика тармагында. Логистикабы? Кытай? Жок, Турция. Турция Ну, Кытай мененби? жаңы баштадык. Турция көптөн бери. Турция мененби? Турция, Италия. Товар или что? Товары. Мебель? Нет, кийим. Кийимби? Кийим. Байерлердин товарлары. Ошол мени дагы бүт баары кыйнап ичти, Юникродон алып салып жиберчи, тигини салып жиберчи. Эми я не занимаюсь, биякта деген налоговый бүт отчет бериш керек. Мен байер эмесмин дедиңизби? Жок, анан эме, Инстаграмда, по моему, появилась одна девушка, кыргыз экен. Непонятно. Я байермын, пожалуйста, мен бүт баарын салам деп салып атат. Юникродон детская одежда, мужская А, одежда. бияктан салып атат. Токиодон салып атат. Токиодон. А. Ну, я их не знаю, здесь кыргыз есть, да, где то 2000 кыргыз бар экен, ну, десем. Бияктабы? Ай, көп эле турбайбы. Окуган келип атышпайбы, жайка менен келишет, анан Жайка жанакы менен. Международный бизнес программабы, 2 жылдык стипендия менен келишет. Магистратура менен. Анан силер жазган, Эрмек, силердин астыңарда эле үч бала жазды: «Токиодобуз, байке, жолугалы», — дейт. А пожалуйста, жолугалы дедим. А силер каякта деп, ну, десем, биз Токиодо жүрөбүз дейт. Ну, Киотого келсең, жазып койгула дедим. Ай, Киото итераак турбайбы. 500 километр экен, ооба. 500 километр. Ооба, мен немеден, биз бияка шинкансен менен. Жок, мен да барайын дегем, анан Эрмек келип атпайбы, эми барбайм дейчи аяка. Келсиңер, биякка келсиңер, пожалуйста, да. Токиодон чын эле жүдөп кеттик тиги станцияга. Биздики еще эмеде болдук да, Шинжукудачы. Аяктан квартира тоже чыгып калган да арзан баада как раз эме. Шинокубо деген эме бар экен, райончу, станция. Там как раз корейцтер, вот вьетнамецтер, кытайлар бүт ошол жерде экен. Прям магазиндер ачылыптыр, жайнайт. Анан эң биринчи жакын Шинжуку экен. Аякта айланайын, киши аябай быдырайт экен го, канча миллион киши айланайын кирип чыгат, жоголуп аттык аяктан тоже. А кроме Японии где еще были вы? Экөөбүз буга чейин Турцияга барып келгенбиз. Тоже эс алганга. Турциябы? Турциянын. Турциянын тамагы биздикине жакын да. Ооба, алардыкы эт. Ооба. Беш бармак, кесме, камыр. Беш бармак. Картошка. Жейт экен, бирок эме жейт экен. Аякта Аяктаныкын. Кебаб да сыяктуу. Кебаб. Бирок анакы шведский стол эмеси эле укмуш эле да. Отельдечи, биз да отельге калганбыз да, шведский стол прям аябай жакты Сермекке. Кесме. А Японияга келип, например, мен раменди жей албайм. Раменчи, ал аябай жирный келет да, соленый болупчу. Аны жесең, суусап атып өлүп каласың да кечке. Анан ошол жакта чочконун эти барбы, жокпу деп дагы карап туруш керексиз да. Жок, мен карабайм. Сиз карабайсызбы? Мен советский кишимин. Мен армияда 2 жыл служить эткен, 2 жыл сало жегем. Мен азыркы демократтар эмесмин да. Я или такой, или я такой, левый, правый деген жок мен. Мен постоянно мына. Түз эле деп коет. Биз ошол жактан эме, көчө ошо эмеге барганда, кадимки суши жака барсак, эме бар экен, удон дегенчи. А, удон сонун иш. Ооба. Удон деген Удон мага жакты. Балыктын эмесине жасайт, чорпосуна жасайт, балыктын сөөгүнөнчү, ухачы, уха деп, даши деп коет. Анан дагы лапшасы дагы аябай толстый, сонун экен, бизге жакты иши. Удон жагат турбайбы силерге? А эме, Токиодо эмелер көп, забегаловкаларчы, Йошиноя, Сукия дегенчи. Ооба. Ошолорго кирип аттыңарбы? Тигиндей плов, рисчи, эт менен, тооктун эти менен, уйдун эти менен, кичине мисоширу, ну, мындай. Эмеге кирдик, жаныбызда бар экен, Йошиноя беле же Мацуя беле. Мацуя. Мацуя. Аякта уже меню немеден кылат. Да, автоматтан эле басып Автоматтан эле басып, анан кылсак эле даяр болуп калды. И арзан. Арзан экен, ооба. Экөөбүз 1000 иенге жедик, даже меньше. Да. Аябай. 500дөн, 380ден, тиги зависит от размера: маленький, средний, большой. Ошо аларга дагы эме. Ты расстегнись, сени көрүп ысып атам мен. Могу. Чечин, машина ысык, чечингиле. Мен да эшикке чыккан үчүн кие калдым, а так то я в футболке постоянно. Ошол жактан эме кылып. Молодцы. Тамактарды жеп атабыз. Мен иши кылса, бирок станцияга эле келгенде эле өзүңдү эле жоготот экенсиң. Эмнеге? Ориентир? Нет, не ориентир, а тамак мындай тияка барсаң, Пикачунун сүрөтү менен эме, Тиги кектиктер бар экен. Эмне деп койчу эле, тамактардын эмелерин көрүппү? Ооба, тиги сладости, особенно эме, чоң станцияда прям целый эме экен го, фуд отдел, печеньянын канча бир түрү. Жакшы, молодцы. Ай, мага бирок эме деп атат, биз экөөбүз айтып атабыз, булар баары тең отуруп иштейт экен, вообще отурбайт экен го. Отурбайт да. Машинист деле, кассир деле, продавец деле. Ну, это же продавец, он же гость этот, кудай да, гость. Ты же в сфере обслуживания, ты же обслуживаешь, да? Ты же хочешь свой товар продать. Бир жолу жакшылап обслуживать этсең, ал дагы бир жолу келет. Туурабы? Ну, силер айтпайсыңарбы, а Токио жаман экен депчи. А Окинава вообще шикарный. Там вообще башка эл. Заметили? Бардыңыз белеңиз? Баргам мен, эки үч жолу баргам. Аякта темп такыр башка экен, э? Да, вообще. Медленный такой. Аяктын баары мага окшош, бүт татар. Мага жазат го тиги: «Байке, сен татарсыңбы?» — депчи. Бирөө жазыптыр. И в последнее время Фейсбукта у меня очень много. А, блин, мне надо налево. Аякта болсо. Мынакей, могу түз барганда Киёмидзу-дера деп коет. Тиги храм. Чистой воды или слезы или бирдеме. Ну, бир жолу кызымды алып баргам. Кызым дагы школду бүтүп, анан Киотону көрбөй калганда, анан «Папа, покажи» дегенин алып келип көргөзгөм. Мынакей, 250 метров, но там надо подниматься. Так, бул болсо Магистральный эмеси. Эме. Основная дорога. Бул деген боомдун жолу. Мен боом деп коем аякты. Это настоящий боом. Чтобы у вас ориентир был. Боом картасы да. Сеники жашап толук эми керек толук. Меники тиги бул нар жагында эле, анан көрбөсө. Храм тээ жакта, тетиги тоонун үстү жагында да. Элдин баары ушул жака барат да. Сейчас вы подгадали на красный клен, да? Да, вот. Красиво все равно. Сакураны да көрдүңөр? Жок, сакураны көрө элекпиз. Сакурага. Келгиси келет да, бирок блин, эл узак болот деп элечи, ошондон эле коркуп атам да, столпотворение болот деп. Анан баары кымбаттайт экен го ошол маалда, прям конкретно. Вон. Мынакей. Вон там. Ну, кладбище. А, Вот все. Да. У тебя камера должна быть всегда наготове. Все, проехали. Ладно, еще. Мосон. Бул бом деп коем мен, мынакей. Аябай эме. Деп просто тиги азыр силер өзүңөр көргөндөй, любой храмга барганда очередь ке туруш керек, анан кирип чыкканга эле 1-2 саат кетет, туурабы? Анан мен постоянно балдар келгенде айтам: «Ай, балдар, храмдар без меня смотрите, без меня гуляйте, я вам не гид». А тиги көлдү көргөзүп, тем более торговый центр дегенде, мына Жазгүл өзү лично кармап, щупать этип, может быть, бирдеме алат да, Жазгүл? Биз эме кылдык да, закуп кылганбыз тиги. Потому что андай центрлер деген Осакада, Токиодо өтө азыраак да, мало. Ну, с погодой: утром светло было, дождя нету, но вот пасмурно. Чуть-чуть эме, шамал менен. Ну, это осень, бизде кыш болбойт, кыш ушундай бизде. Кар жаабайт. Кар, ну, редко. Тиги Кореяда токтоп калбады, по идее бизге келмек да ал чыккан. Мен да окудум, аябай жаап турбайбы. Корея коллапс болду да. Биз ошо Мынакей, Корея эмеге аркылуу чыктык. келебиз да. Тиги Балыкчыга келдик, азыр Балыкчыдан өтөбүз да. Бат эле деп кой. Бат эле. Эменен дагы аябай жакшы келдик, тиги шинкансен мененчи, учуп эле келдик го. Всё. А, понравилось, да? Осакадан эмнени барып көрдүңөр? Ошол Осакский замок ичине. А, тиги центрге барган жоксуңарбы, чоң небоскребторго? Жок, бара элекпиз ага. А, тиги Осака Station, Умеда Station. И ошол жактан Анан өтүп барып көрдүк да. Sky 3 деген бар, тиги высотное здание, небесное дерево деген. Дотонбориге барып келдик. Каяка? А, Дотонбориге? Ооба. Ну, это обязательно, это же этот самый шикарное место. Такаяки жебедик белек, 600 Такояки? йенге, ооба. Ну, Ал ошол жакта 600 йенке, ана көчөнгө кафеге барсак, 300 йенке да. Айттым: «Блин», — деп. Ошол эле алты штук да. Жазгүл молодец. А любой супермаркетчи, магазинге кирсеңер, сатылат 200 йенденчи. Аласың, алып келесиң. Тиги гостиницада эме бар, микроволновка. Ысытасың, жейсиң. А биз тияктан прям эме сонун кылып атыптыр да. Потому что тиги эмеге, чоши нору деп коет, тиги эмеге отурасыңар да, туристический ритмгечи, все бегают, все кушают, все покупают, а биз эмнеге эмбизби дейт, туурабы? Ну, давайте попробуем. Анан акча да кете берет. Андай моментте акчанын баасын карабайсыңар. Тут надо смотреть: а вот эту вещь я хочу, а вот это хочу покушать деген. Ну, а потом то, кудай буюрса, ден соолук болсо, заработаете. Бирок аябай сонун кылат экен прям, бирок эме экен. Завораживает? Кропотливый экен работасы аябай, монтип. Аябай. Монтип, монтип, канча бир эмени монтип атты кечке. Ну, правильно бышырат да, ичинде эме бар да, осьминог. Осьминог ошо. Осьминогду бышырыш керек. Тоголоктоп. Температураны бүт равномерно эметип чыгат да. Баары тоголок болуп чыкты еще анан еще бир эле такаяки, зато эме экен, алты түрү бар экен. Мындай соус менен, тиңдей соус. Тиңдей соус. Соустар жактыбы? Ооба, сонун. Ой, молодцы. Ой, вы японцы, короче. Мен эме, тиги капризный эмес экенсиңер дедим да, силердин тиги уккандачы. Жок, эме дагы. Жакшы. Сиз баягы моолдарды аткансыз да. Мынакей, могу Кура деп ошого бардыңар да. Ошо Кура Суши. Тоже баасы нормальный экен да, көбүсү 6500 йенге сонун. Мен тартканда тиги айфон менен эле тартам тиктоккочу, а бул болсо видео эме, Ютубке салып коем, если, потому что Сабыркүл эже келген, күйөөсү экөө, Чингиз экөө тоже катал, тарткам. Анан подтверждение жибердим: «Ай, моундай болобу?» — десем, «Половинасын алып сал», — деди. Алып салдым половинасын, самый интересный жактарынчы. «Ну ладно», — дедим, еще кандай, пожелание гостя — закон дегендей. Ну, вдруг силер да айтасыңар: «Байке, өчүр», — депчи, потому что. Например, мен ТикТокко тартып атканда, тигини тарт, муну тарт депчи, любой кишиге барып тарт десең, тартпа деп чыгат, туурабы? Все против. Ооба. Биякта деле. Личное пространство аябай аябай күчтүү, да. Элмекке да айтып аткам мен, булар личный пространство баарын. Көчө барып келгенбиз да мончогочу. Онсенге же саунага? Жок, прям онсенге. Онсенге бардың? Бирок ал эмеде экен, Осакада, сегизинчи этажда. Уктуңуз белеңиз ошо эме экенин? Тиги Намбадабы? Намбага бардыңбы же Намба кайсы? беле каякта эле, жок, ал эме болчу, Нанива. А, Наниваныкы, а, ошол жакта. Ошол жакта сегизинчи этаж экен. Анан экөөбүз барып, мен айтып атам да, биякта чын эле соблюдают тиги личное пространство деп анан. Полотенце эмелерин алып бардыңарбы же ошол жакта бүт бар экенби, сатып алдыңар? Жок, алып барат экенсиң, сатып алса болот экен. Понравилось? Да, аябай жакты. Например, Жазгүл, тиги Кыргызстанда, Казакстанда, Россияда спа центрлер бар го для женщин. Ошол деген бизде обычный для японцев, обычных граждан. Да, бул аябай эле самый Көрдүңбү? Самый простой, обыкновенный, общественный экен еще. Общественный, это для людей. Булар сурайт го, эмне булар көп жашайт деп. Булар күнүгө барышат. Ночью Аябай менен, суусуз эртең менен экен. турат, 10до барышат, киришет, 2 саат жатышат. Көрдүңөрбү кандай? Тигиндей бассейн, мындай джакузи, электрический стул, Сыртында, сауна, ичинде. и кандай гана сказка, фантастика. И недорого, арзан экен. Недорого. 800 недорого. иен төлөдүк. Самое дешевое — это вот онсен. Но Токиодо, например, биякта 1000 йен болсо, Токиодо 3000, 5000 алтыдан башталат. Токиодо Там уже другие цены, потому что людей много. Анан жер кымбат. Токионун жери кымбат болгон үчүн аренда кымбат. А бул тиги сауна эменин баары бүт арендага коюшат да, 3 жылга, 10 жылгачы. Ошо суусун кандай кылат? Суу жер эме, гейзер астынан келет. Прям астынан келеби? Да, гейзер астынан. Сегизинчи этажга чейин. Это же страна вулканов. Бүт жердин астынан чыгат бүт онсендин баары. Мен ойлоп атпайсызбы, суу, наверное, циркуляция болот го. Не, астынан чыгат бүт. Аябай суу көп экен аякта, прям бүт жерде суу ташып атат да. Түрлүү түрлүү эмелер бар. Бүт для сөөккө, концепция деп, тиги тигиндей оору, мындай оору деп, на все предусмотрено. Эмеде парилкасына кирсек, аякта телевизор бар экен. Обязательно, а то жинди болуп кетпейсиңби бири бирине тиктеп атып. А так телевизор карап отурушат. Анан эмелер бар экенби, тиги досканын үстүндө полотенцелар? Эме бар, атайын мындай. Бар экенби? Сидушка Анан берилет экен. Сидушканы алып киресиң, чыгып, аны таштайсың, анан душка бир сыйра чайканып туруп, анан муздак сууга түшөсүң, туурабы? Ооба. Ошондой правиласы бар булардыкы. А булардыкы еще саунага эмеге жатат, не сауна, парилкага эме. Очередь менен. Очередьми? Эме, мындай очередь болуп калса. Ну, это в Осака. Деген жок экен да. Биздегидей элечи. Вот, значит, сейчас я прервусь. Значит, Рыбачьеге келдик. Если солго кетсек, Чолпон Атага кетебиз. Мынакей, могулчу. Солго кетсек. Оңго кетсек, Кажы кетебиз. Но Чолпон Атага жетсең дагы, Кажы Сайга жетсең дагы, көпүрө бар. Через озеро. Соединяется. Понимаете? Сейчас биз деген так, силер карантин эме, Кажы Сай жак менен жөнөйлү, э? Тиги юг жак менен. Договорились? Чыдагыла, э? Ооба. Чыдайсыз уже. Ну что, интересно. Ну, Кыргызстанда кандай жашоо? У нас тоже аябай дүкүлдөп развивается, көрдүңүз беле сиз келген? И Мбанк, и Мбанк, я запомнил, у меня там 160 тысяч просмотров, эме, баладан Мбанкты кантип төлөйт деп сурап коюп, алясына калып, балясына калып, жинди болгом. Аякта еще эме. 100 сом бербей койдуң деп. Кайдан билип турмун ал 100 сом? Менин жанымда эчтеке жок, только камера была. Бизде эме кылып. Ошол. Биякта дагы, кстати, карталарды жакшы эметип баштаптыр, э, 5 жыл мурун. Эми Мисалы, маран келатат, эми 5 жыл маран. мурун келгенде карта эч ким алчу болсо, кэш деп элечи. Да, только наличка. Ооба, только наличка, я помню, прям и кафеде, и магазинде, бүт жерде. Азыр болсо, скорее всего, кол жетпей атат, наверное, дефицит кадров. Да. Бүт жерде даже өзүң барып карта менен төлөйсүң, өзүң эметип, даже эме коет экен го. Сдача автомат. Уже кассага, например, они пропускают. Ну, а сейчас поедем, я тебе магазин покажу. Сама зайдешь, сама будешь платить. Кассирлер. Можно в кассе заплатить, можно сам заплатить, можно сразу. Тиги корзинага салып атканда эле уже QR код менен считывать этип эле кетишип кете бересиң. Мынакей, азыр развилкага келдик. Мына кичине күн ачылып. Молодцы, менин балдарым менен тең турбайсыңар. Мен уулум 89-жылкы, кызым болсо 90-жылкы. Мен 94, Эрмек 88. Жакшы экенсиң. Ну, демократтар турбайсыңар. Мен демократ деп коем. Хорошо. Колуңузду эметип койсо болот, э? Так, у тебя А, какой тайп? У меня такой, сиздики эме турбайбы, сиздики. Сейчас, Турбайбы. сейчас, подожди.